özü сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Бул эмне? Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Кечирип койчу. Китеп эже. Кечирип койчу. Сүйлөбөй эле акыл үйрөтөт экен. Ооба, туура. Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Бул эмне? Bunu biz жашообузда дайыма эле колдонобуз. Жок, билбейт экен мен. Китеп па? Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Бул эмне? Билбейм. Билесиз буну күндө эле колдонасыз да. Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Бул эмне? Бул дайыма эле биздин жашообузда биз колдонобуз да, анычы. Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Сиз эмнеден акыл аласыз? Эмне сүйлөбөй сизге акыл үйрөтөт? Китеп окуйсуң. Жакындаштыңыз? Интернет жок, булактар. Алыстап кеттиңиз, таптакыр эле. Өзү сүйлөбөйт. Бул китеп, туура. Китеп деп айтып. Рахмат. Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Өзү сүйлөбөйт, кишиге акыл үйрөтөт. Бул нерсе сиздин жашооңузда дайыма эле колдонулат. Таякпы? Сизге кантип акыл үйрөтөт таяк? Таяк эмес. Вообще аны да билбейт экен азырчы. Бул китеп. Сүйлөбөй эле сизге акыл үйрөтөт да. Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Биз аны жашообузда дайыма эле колдонобуз эже. Унчукпай эле сумкабызда да жүрө берет. Телефон. Жок эже, заманбап болуп кеттиңиз анда. Анда заманбап болуп кеттимби? Сүйлөбөйт, бирок адамга акыл үйрөтөт. Телефондон деле үйрөнсөңүз болот, эми жандуу жакшы да. Колуңузга кармап алып китепти окуйсуз го. Китеп да, ооба, китеп ошону. Ооба. Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Бул эмне болушу мүмкүн? Билбейм. Эме? Дельфиндер. Дельфин. Алар бизге кантип акыл үйрөтөт эже? Ал кан бирер бар кишилер келип отургузуп атпайбы жакынкы? Жок, андан башка жок. Да. Биз күндө эле колдонобуз эже. Сумкабызга да салып жүрөбүз аны. Чай ичсек да колдонобуз. Бул заманбап түрү. Билбейт экен бул. Кой, мен кеч чарчап атам өзүм дагы. Китеп экен эже. Китеп экен, рахмат, кечирип коюп. Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Бул эмне болушу мүмкүн эже? Билбейм, силер болбогон эмне суроолорду берип атасыңар го, внезапно. Ошол, сиз көп ойлонбой эле жооп бериңизди атпайлыбы? Тоже билбейм. Мындай эле таап койсоңуз болот да. Билбейм. Билгендерден барып сурасаңар окшойт. Күндө эле жашооңузда колдоносуз буну эжеке. Бул китеп. Сүйлөбөй эле акыл үйрөтөт да бизге. Ооба. Өзү сүйлөбөйт, бирок кишиге акыл үйрөтөт. Бул эмне болушу мүмкүн? Билбейт экен, кечирип койгула.